Азыркы мезгилде ар бир адам толугу менен маалыматтын курчоосунда. Ал эми ийгиликтүү шмердөрүк үчүн көп окуу, окуганды түшүнүү жана андан билим алуу. Ошондуктан ийгиликтүү турмуш кечирип, ишмердик менен алектенүү үчүн көп окуу, окуган маалыматты жакшы түшүнүү жана андан сабак алып, жашоо турмушунда колдоно билүү өтө маанилүү. Китеп окуу баштапкы мектепте калыптанып, баланын андан аркы ийгиликтүү билим алуусун аныктай турган базалык жөндөм. Кыргызстанда өткөрүлгөн изилдөөлөргө ылайык, биздин мектеп окуучулардын басымдуу бөлүгү берилген текстти окуп түшүнүүдө бир топ кыйынчылыктарга кабылганы аныкталды. Мисалы, окуучулардын билим алуу деңгээлин баалоо боюнча эл аралык программанын изилдөөлөрүнүн маалыматына таянсак, 15 жаштагы окуучулардын 5-тен 4-ү 83% китеп окуу сабаттуулугу боюнча эл аралык стандарттын минималдык деңгээлине жетише албайт. Ошондой эле 2007, 2009 жана 2014 жылдары өткөрүлгөн обдуп жана эгра изилдөөлөрү шаар окуу стандарттарына жана башталгыч класстарга коюлган окуунун негизги талаптарына 4-чү класстын окуучуларынын 1/3 бөлүгү гана жооп берери аныкталды. Америка Кошмо Штаттарынын эл аралык кызматташтык боюнча агенттиги менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги жана Маданият, маалымат жана туризм министрлиги ортосунда өз ара түшүнүү жөнүндө меморандумга кол койгон. Анын негизинде USAID 4 жылдык бирге окуйбуз долбоору иштей баштады. The USAID Quality Reading Project supports reading because reading opens up the future for children across the world. And when we're looking specifically at Kyrgyzstan, the future of this country really depends on child's ability to read. If they're able to read, then they're able to read for information. And that reading for information opens up secondary school, college, and professional opportunities. Долбоордун негизги максаты башталгыч класстагы окуучуларынын окуу жана окуганын түшүнүү көнүмдөрүн жакшыртуу. Ал эми негизги иш багыттары төмөнкүлөр. 1-4 класстардын окуучуларынын окуу көнүмдөрүн жакшыртуу. Класстан тышкаркы окуу үчүн материалдардын жеткиликтүүлүгүн арттыруу. Окуу үчүн бөлүнгөн класстан тышкаркы убакытты көбөйтүү, окууну өнүктүрүүдө мамлекет тарабынан колдоону күчөтүү. Долбоордун ишмердөөлүгү Кыргызстандагы 1350 мектепти камтыйт. Башкача айтканда мектептердин 60%. Ысык Көл облусу боюнча 121 мектеп, Талас облусу 77, Нарын облусу 97, Жалал Абад облусу 324, Баткен облусу 121, Ош облусу 328 жана Чүй облусу боюнча 282 мектеп. За время существования проекта USAID «Читаем вместе» школьные библиотеки и школьные организации Кыргызской Республики получили существенную поддержку от проекта USAID в форме книг, дидактических и методических материалов для проведения тренингов и семинаров. Мы увидели хорошие результаты в улучшении методики обучения чтению с пониманием в начальных классах. Родители стали больше вовлекаться в учебный процесс, в воспитательный процесс. Наши школьные библиотекари стали активнее и интереснее проводить школьные мероприятия по привлечению детей к активному чтению. Самое главное, наши детки стали активнее читать и полюбили чтение, чтение с пониманием. 1-4 класстарда окууга үйрөтүү тажрыйбасын жакшыртуу. Баланы окууга жана окуганын түшүнгөнгө үйрөтүү үчүн мугалим окутуунун жана баалоонун заманбап усулдарын өздөштүрүүсү кажет. Андыктан биринчи кезекте Кыргыз Билим берүү академиясы менен биргеликте башталгыч класстарда китеп окууга болгон негизги талаптар жана мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу программасы иштелип чыгып, бекитилди. Жаңы иштелип чыккан программаларды жайылтуу максатында башталгыч класстардын мугалимдерине өлкө боюнча окутуулар уюштурулду. Андан соң долбоордун максаттуу мектептеринин иштерине усулдук колдоо системасы болгон менторинг киргизилди. Долбоордун алкагында улуттук тестерлөө борбору менен биргеликте жыл сайын 2-чи жана 4-чү класстагы окуучулардын окуу көнүмдөрүн баалоо жүргүзүлдү. USAID'тин бирге окуйбуз долбоорунун 3 негизги өзгөчөлүгүн көрсөтүп кетүүгө болот. Бул биринчиси, долбоор өз мезгилинде келди, анткени бизде окуу көнүмдөрү абдан төмөнкү деңгээлди көрсөткөн. Экинчиси, бул долбоор комплекстүү түрдө, системалуу түрдө иш жүргүздү. Үчүнчүсү, долбоордун бир натыйжасы бүгүнкү күндө көрүнө баштады да. Эми комплекстүү иш жүргүзгөндө булар биринчи нормативдик базадан баштады, анда окуу көнүмдөрүнө коюлуучу талаптар иштелип чыкты. Бул кийин кыргыз жана орус тилдери боюнча предметтик стандарттардын иштелип чыгышына негиз болду да.
Екіншісі, ЭГРА атайын изилдөө жыл сайын өткөрүлүп турду, жана бул изилдөөнүн жыйынтыктары жыл сайын талкууланып, анализге алынып турду. Үчүнчүсү, мугалимдерди билимин өркүндөтүү жаатында модулдар иштелип чыгып, 3 жыл ичинде 60%дан ашык мугалимдер Кыргызстан боюнча окутулду. Жалпысынан бул мектептерде 265 000 башталгыч класстардын окуучулары окуп, 10 500'дөн ашуун мугалимдер менен окуу бөлүмдөрүнүн башчылары квалификациясын жогорулатуу боюнча 72 сааттык курстан өтүштү. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин улуттук тестирлөө борбору менен биргеликте башталгыч класстардын окуучуларынын окуу көнүмдөрүнө баа берүү 4 цикли өткөрүлдү. Бирок китеп окууга болгон сүйүү жана көндүм сабакта гана калыптанбайт. Үйдө, класста же китепканада болобу. Бала үчүн кызыктуу болгон китептер менен журналдар жеткиликтүү болуп, ал бош убагында өзүнүн ырахаты үчүн окуй алуусу өтө зарыл. Окуу материалдарына болгон мүмкүнчүлүктү жогорулатуу. Впервые в рамках проекта «USAID читаем вместе» за много лет наши библиотеки смогут получить в свои фонды, комплектовать свои фонды литературой на кыргызском языке. USAID сейчас в данное время закупает литературу свыше 200 наименований для 80 библиотек нашей страны. И те библиотеки, которые получат эту литературу, я думаю, что они смогут создать хорошие условия для своих читателей. Потому что литература на кыргызском языке – это была действительно дефицитная такая литература, ее было очень мало в фондах. 2014 жылы өткөрүлгөн изилдөөлөргө ылайык, сурамжылоого катышкан ар бир 5 үй бүлөнүн биринде 10 жана 10 көп балдар үчүн китеп бар экендиги аныкталды. Ошондой эле мектеп жана коомдук китепканаларда балдар үчүн китептер жетишсиз, айрыкча кыргыз тилинде. Китептерге болгон мүмкүнчүлүктү жаратуу максатында жергиликтүү коомчулук, мугалимдер жана окуучулар ортосунда кызматташтык тыгыз USAID'тин бирге окуйбуз долбоорунун алкагында күчөтүлдү. Мисалы, ата-энелер менен жергиликтүү коомчулук дээрлик ар бир класста китеп банктары менен китеп бурчтарын түзүүгө көмөк көрсөтүштү. Окуучулардын өздөрү китептерди жасап, классташтары менен биргеликте окушту. Мектептерге китеп чогултуу максатында мектеп китепканасына билек, оюнчукту китепке алмаштыр иш-чаралары боюнча марафондор өткөрүлдү. Курамында башталгыч класстар кирген ар бир мамлекеттик мектептин китепканасына 123 китептен турган кыргыз тилиндеги китептер топтому белекке берилди. Бардыгы болуп 1-4 класстардын окуучулары үчүн 264 400 китеп өткөрүлүп берилди. Класстан тышкаркы окууга бөлүнгөн убакытты артыруу. Китеп окууга болгон кызыгууну өнүктүрүү программасынын маанилүү бөлүмү бул сабактан тышкары окуу. Үйдө ата-энелер менен же ага-ини, эже карындаштары сиңдилери менен, ошондой эле классташтары, достору менен бирге танапис убагында окуу. Ушул максатта окуу лагери, окурман достор, ата-энелер программасы сыяктуу иш-чаралар түзүлүп, долбоордун максаттуу мектептеринде мугалимдер тарабынан өзгөчө кызыгуу менен өткөрүлдү. Балдар үчүн сабактан тышкары өткөрүлгөн иш-чаралардын ичинде эң сүйүктүүсү окуу лагери болду. Бул программа катышуучуларга китеп ааламына, бейтарис жана достук шарттарында кирүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Натыйжада балдар китеп окуу өтө кызыктуу жана жагымдуу иш экенин түшүнүштү. Жалпысынан окуу лагеринин саны 1500 жакындап, аларга 30 000 тегерегинде балдар катышты. Бул проект менен бирге биз үй бүлөбүз менен биргеликте көп жерде китеп окуганды үйрөнүп калдык. Азыр баардыгыбыз биргеликте китеп окуу минутасын уюштурабыз жана жакшы жыйынтык берди. Жана кызыктуу дагы экен, бала үчүн дагы, биз үчүн дагы жакшы жыйынтыктар берип жатат. Кызым шаар окуп, өз алдынча ой жүгүртүүгө жетише алды. Ал эми ата-энелер программасы болсо, мугалимдердин ата-энелер менен иш алып баруусуна жардам берген табылга болду. Өткөрүлгөн 4 ата-энелер чогулушунун алкагында класс жетекчилери ата-энелерге үйдө активдүү китеп окуунун маанилүүлүгүн, китеп баланын окууда гана эмес, жалпысынан билим алууда да зор түрткү жаратарын түшүндүрө алышты. Программа ата-энелердин үй бүлөлүк китеп окуунун маанилүүлүгүн түшүндүрүүгө өбөлгө түздү. Окурман достор да окуучулардын арасында бири бирине жардамдашуучу ынактык чөйрө түзүп, окууга кызыгууну ойготуп, милдештик рухун жаратат. Бул программа бир эле убакта достук мамилелерди бекемдеп гана калбай, аларды өнүктүрүүгө да жардам берет. So we've seen a variety of responses, and the majority extremely positive, which shows the need for the project, but also the willingness of the Kyrgyz population in general to take the learning and move forward.
окуунун сапатын жогорулатуу максатында мамлекеттин колдоосун күчөтүү. Балдардын окуу көнүмдөрүн жана түшүнүү жөндөмүн жогорулатуу, ошондой эле коомдо китеп окуу маданиятын өнүктүрүү боюнча коюлган максаттарга мамлекеттин жардамы менен гана ийгиликтүү жетүүгө болот. Ошол максатта китеп окуу боюнча улуттук комитет түзүлдү. Комитеттин курамына мамлекеттик органдардын жана эл аралык коомдук уюмдардын өкүлдөрү кирди. Комитет окуу жаатындагы изилдөөлөрдүн натыйжаларын жана окуу маданиятын өнүктүрүү багытындагы демилгелерге талдоо жүргүзөт. Жыл сайын 12 декабрь Улуттук адабият күнүн, 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнүн жана ошол сыяктуу иш-чараларды өткөрүүнү координациялайт. За время существования проекта государственные школы и библиотеки получили существенную помощь в виде книг и в виде методических пособий. Кроме этого, учителя достаточно были обучены как раз методикам работы по улучшению чтения и понимания. Эти вопросы, я думаю, будут продолжены. И государственные школы, и особенно сельские школы будут продолжать эти мероприятия для того, чтобы существенно улучшить навыки чтения и понимания среди участников начальной школы. Окуу жөндөмүнүн 5 компоненттүү структурасын башталгыч класстардын мугалимдеринин квалификацияларын жогорулатуу программаларына киргизүү. Долбордун максаты мектептеринин базасында китеп окуу маселелери боюнча атайын усулдук семинарларды өткөрүү, мектептик усулдук семинарларды уюштуруу жана өткөрүү, улуттук, шаардык жана райондук деңгээлде китепканаларда жана мектептерде китеп окуу маданиятын өнүктүрүү максатында 12 декабрь улуттук адабият күнүн, 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнүн, 2 апрель балдар үчүн китептердин бүткүл дүйнөлүк күнүн, 8 сентябрь эл аралык сабаттуулук күнүн белгилеп, сабактан тышкаркы иш-чараларды өткөрүү. Китепканалардын фонддорун жана китеп банктарын китеп менен үзгүлтүксүз толуктоо. Жогоруда аталган жана башка иш-чаралар ишке ашырылып, дагы жаңы демилгелер чыгарына терең ишенебиз. Анткени баарыбыз түшүнгөндөй, бүгүнкү күндүн окурман балдары бул эртеңки өнүккөн Кыргызстан.